Бейиште бир эшик бар, ал эшиктин аты Ар-Райян деп айтылынат. Ал эшиктен кыямат күнү орозо кармагандар гана кирет. Орозо кармабагандар ал эшиктен кире албайт дейт. Орозо кармагандар кайда деп ал жерден кыйкырылып айтылынат дейт. Орозо кармагандар кирип бүткөндөн кийин, акыркы орозо кармоочу киргенден кийин ал эшик жабылып, андан башка эч ким кире албайт дейт. VIP зал, бизнес класс, баардык жерде өзгөчөлөнгүбүз келет, бөлөк бир жерден киргибиз келет. Эгер бейишке барып, ошол эшиктен киргиң келсе, анда орозо кармашың керек экен. Сага атайын Ар-Райян деген эшик ачылыптыр. Диппаспорт деген болот, келесиң, жүгүңдү текшербейт, ошо менен мактанасың. Аэропортто ушундай өзүңдүн бөлөк жериң, бияктан кирип кетесиң. Адам табиятын ушуну жакшы көрөт баардыгы. Ал бекеринен эмес, анткени ошол табиятында жакшы көрүү, динди билип ала турган болсоң, анда мен ошондо Райян деген бизнес класс эшиктен кирем деп орозо кармашың, урматтуу бир тууганым, керек болот экен. Сендеги сезимдердин баардыгын Кудайым өзү жараткан. Кудайым аны эмнеге жараткан? Ошол бейишке аракет кылсын деп жараткан, урматтуу момун мусулман бир туугандар.